21 февраль бүткүл дүйнөлүк эне тил күнү. Ооба, элди эл, улутту улут кылып турган эне тили. Бүгүн ар бирибиз бизди башкалардан өзгөчөлөп турган эне тилибиз жөнүндө ой толгоп, өзүбүздүн тилибизге жасаган мамилебизге сарисеп салып, жыйынтык чыгараар күн. Эне тилди даңазалап ырдаар күн. Балдарыбызга эне тилге болгон сүйүүнү, урматтоону калыптандырууга бөтөнчө көңүл бураар күн. Ошондуктан сиздердин көңүлүңүздөрдү кыргыз эл акыны Эгемберди Эрматовдун «Эне тилин жээриген иниме» деген ырына бургум келип турат. Кыргыздын тилин жээрип, наркын жээрип, бабалар тутуп келген салтын жээрип, башка элге жуурулушуп кетем дебе, иничек, бул алешем көрпенделик. Бул жолго ар намыссыз адам барат. Акылы калган такыр караңгылап, журт безүү чектен чыккан оор күнөө, андайлар кепини жок, арам калат. Күйгүзбө жет атаңдын жаткан жайын, булгаба чоң энеңдин берген чайын. Бөтөн эл миң азгырып жаткан менен, аларга түбү тегиң ачык дайын. Бакытты издебегин башка жактан, оңолбойт тилин саткан, дилин саткан. Өзгөбүз жатка жаттай мамиле кыл, бул мыйзам келатат алмыстактан. Иничек, боорум ооруп турат менин. Бабаңдын булбул тилин жээрибегин, сан кылым катмарланган акылга мол, туя бил, анын кубат демилебин. Өзүңдү паска тепсип өгөйлөбө, улутуң кыргыз болгон төрөлгөндө, кайдагы парпирекке айланыпсың, рухий кубат барбы көрөнгөңдө? Азамат атуул болгон кемелинде, айтасың байыркы сөз, керегине? Баарыбыз байыркыдан аккан нукпуз, улуттук намыс барбы жигериңде? Чанбагын иним көөнө тарыхыңды, кеспегин тереңдеги тамырыңды. Канчалар касын тигип карайт бизге, тил безип кошпо кастык салымыңды. Оңдогун эфтирейик сен ниетиңди, кемсинтпе ыйык мурас эне тилди. Улуттун кан жанына ташыргыткан сен эмне арам бүткөн немесиңби? Сага окшош тил безерлер көбөйгөнбү? Көп көрөм көчөдөн мен дөдөйлөрдү, кыпкыргыз өңү, түсү, түр-турпаты, туу тутат бөлөк тилди жөрөлгөнү. Мейли, иним, сүйлө башка тилде сайрап. Тил билүү бул заманда сыймык, ардак. А сенин тилибизди чаңгандыгың негедир сай сөөгүмдү зыркыратат. Бул тилде журт бийлеген Манас баба, жеткирген элди таалай ырыскыга. Бар мында балдын даамы, гүлдүн жыты, сүрү бар арыстандын кылычтында. Анан сен ошол тилди тоготпойсуң, өзүңдүн үйүңдө өзүң коноктойсуң. Кубанып курсагыңдын тойгонуна, кемпайдын кейпин кийип сороктойсуң. Элим деп коштуңбу бир үлүшүңдү? Үлүшүң улут безип жүрүшүңбү? Улуттук нарт насилди барктап алгын, кеч эмес өчүрбөйүн үмүтүңдү. Дүйнөдө адашпаган пенде болбойт. Журт үчүн күйүп жансаң, пирлер колдойт. Урпагым өссүн деген адам дайым, бузулуп бараткан терс пейлин оңдойт. Тил менен келген чексиз рух дөөлөт, мухиттей толкундары түрмөк-түрмөк, тартуулап
ырыскы, кут, кызыл оомат жүрөктү туратсан миң күүгө күйлөп. Туура, түз, келечектүү багыт берип, адашсаң аппак шоола жарык берип, дилиңди аруулантып көкөлөтөт түпкүрдөн жылдыз сымал жанып келип. Сыйкырдуу касиет бар билинбеген, чындык бар жып-жылаңач кийинбеген, сөөлөт бар падышалар жетпей турган, дымак бар миңисең да ийилбеген. Анан сен ошол тилди чанам дейсиң, кадырсый башка тилден табам дейсиң. Иничек, кыргыз болуп төрөлгөн соң башка улутка жармашып төрөлбөйсүң. Өз тилиңди билүүдөн эринбегин, сүтүн эмсең энеңдин элимдегин. Кыргыз үчүн кызмат кыл, кыянатсыз, көр напсиңе көмүлүп жеңилбегин. Биздин тил курчуп бүткөн кармаштарда, тотуккан миңдеген жыл жол басканда, ыргагын жылаажындай шыңгыраган, сезесиң жүрөктү ачып сырдашканда. Тилимдин жан эриткен назиктигин, ааламды түп кыдырып кезип билдим. Сөздөр бар миң тоннадан оор болгон, аларды төл сөздөрдөн кезиктирдим. Бул тилдин керемет бир сулуулугун, балкыткан дене бойду жылуулугун, билбеген кем чонтойго боорум ооруйт, карайлап сыздап турат улуу муун. Кой, иним, өз тилимден кечем дебе, барбагын душман сымал терс чечимге. Бабаңдын көрү күйүп өрттөнбөсүн, кусуруң тийип кетип эл жериңе. Тил менен өлкө болуп өрүш алдык, ааламдан бейиш сындуу конуш алдык. Түз болсун сапарыбыз келечекке, баралы баба тилден коруш алып.